Alo. Alo. Келтесің бе? Баратам, ол мүнтө барамаз. Отырып турган. Оу. Алло. Кайрга жеттиң? Мечиттин жанына жеттим, азыр барам дедим го, 10 мүнөт. Бир аз күтүп турем, сабыр кыл. Күйгүзөттү. Эмне, эмне? Ким бар жанында кана? Эч ким жок машинада, эч ким жок, мына кара, эч ким жок. Жок, өчүрөм болду. Мен ала кетиңизчи сураныч байке. Мен шашылып аттым мына карны. Байке сураныч ала кетиңиздерчи, мен да шашылып атам, акчаңызды төлөп берем. Канча бересиң? 500. 1000 бер. Байке коюңузчу, кичинекей эле жерге 1000 сом. Эй карындашым, бензин 62 сом болуп атат азыр. Байке баарыңыздар эле акча десе өлүп бересиздер да. Макул, 700 сом болобу? Майлы, 700. Алло. Ким бар жаныңда? Эме? Жаным, жолдон эле алдым клиент. Клиент эле жаным, чын. Болду сүйлөө мага. Турайын катып. Шик. Ахмак. Дайым ушундай. Үйдө эмне болуп атат? Эч нерсе менен иши жок. Каякта жүрөсүң? Эй, эмне чал салбайсың? Дайыма ушундайсың. Кечке тойдо жүрөсүң, менен иши жок. Э, тур, тур. Түшүндүрөйүнбү мен? Төлөп төйүнбү? Ал кызды, ал кызды. Пожалуйста, мен алып алын дегенинен алдым. Мен башына кыз салам деп. Сен калп эле актанып атасың. Бая кыз, сен дагы бир кызым болчу. Э, түшүн. Сен алдаба, сен тойдодо тапкан кыздар менен кечке жүрөсүң. Мен унутуп койдум уйду. Эй, эчтеке түшүнбөйт экенсиң десең. Түшүнбөйм, кетем мен. Жаман катын кетем деп коркуптур. Кетем. Ассалому алейкум, машина. Алейкум ассалом. Кадең? Жакшы. Эмне кылып атасыз? Мына Коргонгул тосуп эле. Эй, бул жериңизде чөп жок болсо, көчө жок болсо, эмнесин тосуп атасыз? Жөн элем, жер меники, мен тосуп атам. Тура, тура. Эмне насыренияңыз жок, машина? Жеңем баягы эле. Кызганган адам. Силердин үй бүлөңөрдө жаман эркек жер коруйт, жаман катын эр коруйт деп кылып атасыздар. Эй, давай, машина. Эй, машина. Дер кезем, машина. Дүшсөң жүрсүн. Мына сүшүн жакшы. Азыр жеңең мен ушуп кетип деген. Ушу кызганчтын айтат. Ушу бел нерсе кылып жарашыш керек болот да. Эй, кошуна, менде зор идея бар. Кастымды тестес. Күн кеч кирип кетти, тойго кеч калып отур. Мен алып койсом бу жактан, э? Бичилер мен алжыңдап жүрө бербейт, эртерек кел үйгө. Ишин болсун сен. Ушуну да оңдоп кетпептир. Мына пилдан зым үзүлүп калып турго. Кепедим аны. Оңдоп кетсең болбойбу? Мен кантип чай кайнатам эми? Кошуна кошунан чакырып оңдотуп тур. Макул.
Так. Пышак бар ужаң? Нәсер. Ше. Так. Да. Эй. Ока. Не кылып тұрасың? Мына точканы оңдағаны келдім. Білесің бе? Сен не кылып тұрасың? Тұш оңдап жүрем. Е, нормал бол да түн жарымда келесің. Түн шақырса түн оңдайын. Күндіз деле оңдық қосып отырсың. Азыр шалмаға түні. Күндіз шалғанда күндіз келеді. Е, нормал бол, аман тұр. Е, нормал болды. Е, нормал дейін, братан. Жеңе, сабырлысың. Не болып тұр? Артық айылғасын. Жақшылап тексербейлі бе? Жоқ, мені шақырыш керек. Так. Иш жатақ жеңе. Экваны 10 жылдан 20 жыл. Сотталасы емі. Бүрін мен өлтірмедім. Барыр. Иш, миғам. Ең қач қач. Жан, мен кетіріп қойшы, кетіріп қойшы. Айтқаның ұлам, жан, қызы. Екінші қызғанбайым. Сұранчы көзің ашшы, жан. Қыздарыңа барсаң деле. Білсең шын дәші, футболға барсаң деле. Майлы, жан. Сұранчы көзің ашшы. Шын деле? Ии, барчы да. Қач қач. Болды бәке. Рахмат көм. Қызматта өз әке. Жақсың жан? Жаман мен. Әміне олды? Башым ұр өтеді. Давлене ода тұқшайым. Скоры шақырайым ба? Жоқ. Қандай ол ұр өтеді? Бардық нерсе екеден көрін өтеді. Сен қылы елпіған ұқшайсын? Наға жа? Екі. Сен тұрашына қылы елп қапсың. Өткенде чөрінің кассаға деп 2000 сом сұраттың біле? Мен ашып отыр чөрінің кассаға ақшасын беріп қой. Бұл 2000 емес. Бұл 2000 болғанда 4000 болып көрініш керек еле.